sen çavam, kıyıkırıp doğduğun salam. Ölköbüsü için işteli, örgünde bössün or zaman. Ölköbüsü için işteli, örgünde bössün or zaman. Саламатсыздар бы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Салам Кыргызстаным. КТРК Кербени программасы бийик тоолордун, керемет жаратылыштын, кең пейил элдин мекени болгон Жетиөгүз районундабыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүз өзгөчө болот. Биз менен бирге болуңуздар. Каракол шаарынан батышка карай 28 километр алыстыкта Ысык көлдүн түндүк жээгинде жайгашкан эң кооз Тоо Капчыгайындабыз. Жетиөгүз Капчыгайы Тескей Алатоонун түндүк капталындагы Ысык көлдүн түндүгүнөн айлана өтүүчү Атыл Каш дайыранын куймасында жайгашкан. Эгер сиз дагы келем десеңиз, Жетиөгүз айылына кирип, андан бери карай болгону 4 чакырымдай жол жүрөсүз. Капчыгайга кирип келгенде алгач эле түз маңдайдан көзгө урунган бул тоо жараланган жүрөк деп аталат. Дагы бир аталышы жарылган жүрөк. Чынында эле жүрөктүн калыбында турган тоо экиге бөлүнүп калган. Мына ушундан улам жарылган же жараланган жүрөк деп коюшат. Жетиөгүз дегенде эмнени эстейсиз? Ооба, мына ушул өгүз сымал тизилген кызыл жарларды. Жетиөгүз деген аталышты кайсы бир кылымдагы байдын кадимки эле жетиөгүзү менен болгон уламыш менен байланыштырышат. Жана ушул сиздер көрүп турган жарлардагы жетиөгүз атагынын мааниси. Илгери ушул тизилген кызыл жарлардан жетөө гана болчу дешет. Ал эми убакыттын өтүшү менен табияттын аба ырайынын тийгизген таасиринен улам жарлар бөлүнүп, көйүп бара жатат. Мына ушуга катар эле кызыл жарларды кызыл үңкүрлөр улаштырат. Табияты өзгөчө жаралган бул жердин кыртышы өз ушундай. Тоонун, жардын беттерин кызыл боёк менен боеп чыккандай өзгөчө таасир калтырат. Жергиликтүүлөрдүн айтымында катуу жамгыр жааган учурда колот менен кыян кып-кызыл болуп жүрөт. Көргөн адамды таң калдырган бул тоолордун арасында ошол акыркы эле Курманжан датка киносунан баштап
bir kança kırgız jana orus kinoları tartılgan. Менен жасап койгондой элес калтырган бул керемет жердин касиети түгөнгүз. Кыргызстандын, ал тургай дүйнөнүн башка жеринен кездешпеген радон суусу ушул жерде чыгат. Суунун дарылык касиетине суусап, жараткандан ден соолук тилегендер Жетөөгүз курортунда дарыланышат. Кейбирлери жаратылышты ушул жерден көрүп, мемиреген тынчтыкта, тоонун астында дем алып кетишсе, башкалар санаторийдин байлыгы болгон радон суусу менен дарыланууну көздөп келишкендер. Радон суусу сөөк, муун оорулардын азайтып, денедеги шишиктерди тарката турган касиетке ээ. Аны ичкен адам сергип, жакшы дем күчкө толо алат. Санаторийге келген коноктор 700 метр тереңдиктен чыккан сууга эч кандай кошулма жок, кошпой иче алышат. Мындай булактар дүйнө жүзү боюнча көп, бирок пайдалуулары аз. Алардын арасынан биздин радон суу 5-чи орунду ээлеп, өзгөчөлөнүп да турат. Мисал алсак, башка өлкөлөрдө муздак суу чыкса, бул жерде жылуу 50-55 градус менен келет. Бул чуң оорулары: остеохондроз, полиартрит, артрит, трамыш, нерв, жаракаттан кийинки ооруларга абдан чоң жардам берген суу болуп саналат. Ошол себептен жыл сайын бул суунун касиетине айыгып, кийинки жылы тууган тааныштарына мактап, аларды ээрчитип келгендердин саны арбын болгондуктан санаторийдин ичинде орундар да табылбай калат. Совет доорына чейин эле бул жер өзүнүн касиетин көрсөтүп келген. Ооганстан, Пакистан, Индиядан бери келишип зыярат кылышчу экен. Тарыхка кайрыла турчу болсок, азыркы булак болуп радон суусу чыгып жаткан жерде мурун эки аң казылып турчу экен. Бири эркектерге болсо, экинчиси айымдарга. Аңдын ичинде ак түстөгү көнөк баш, балык, бака жыландарга чейин бар болгон. Зыяратчылар буттарын малып отурганда кимдин бутуна тийип кетсе, ал адам суктана сүйүнчү дейт. Анткени сенин бутуңа келип тийип кеткени сенин сакайып кетишиңдин белгиси болуп эсептелинет экен. Мен азыр ушул Жетөөгүздөгү дары булактабыз. Бул суунун касиети абдан күчтүү экен, Медина. Булактын өзүнөн суу ичип жатабыз азыр. Жазылып турат. Курамында аммоний, натрий, калий, магний, кальций, железозакисный хром дейт, нитрат. Көп элементтер бар. Дамы дагы билинип турат. Булактын суусу экен, башкача экен дамы. Башкача экен. Бул чуңдарга айтор дем күч бергенге аябай дары экен. Көптөгөн оорулардан дарылайт экен. Коюу суу сыяктуу экен. Ну, коюу суу. Бирсе кошулган. Ар бир кардар эшиктен аттаган соң сөзсүз түрдө доктурдун көзөмөлүнөн өтөт. Канча градустагы сууну ичүү керек? Эмне пайдалуу? Бассейнби же массажбы? Канчада кайсы процедурага келет? Ушунун баарын жазып текшерүү өтүп, андан соң дарылануунун эс алуунун баштайт. Радон суусу айтып тургандай эле курамында радиация бар суу. Кош бойлууларга, рак, туберкулез, кан ооруларына тыюу салынат. Радон суусун ичип дарылангандан сырткары мени эс алдырган жаратылышта биз дагы эс алдык. Тоолордун ортосунда таза аба, тынчтыкта бир гана шаркырап аккан суунун үнүн угуп, стресстен арылса болот.
Ülkümüzdün baylığın bağlap, anın kasiyetine işenim artıp, arğay sörküden gelgen konuktordun sanı göğekenine gözüz jetip tanğalı oltırabız. Alardın barımenin sülüş albasaqtağı ayrımdarının oyun uqtuk. Здравствуйте. Здравствуйте. Здесь отдыхаете? Да, мы здесь отдыхаем и лечимся. Чем вы болели? Мы приезжаем, мы живем в Алматы, в Казахстане. Мы приезжаем сюда третий год. Нам здесь очень все нравится. Во-первых, природа, потом люди. Здесь замечательное лечение. Ага. Во-первых, здесь вода. Да. Вода здесь изумительная. Вот полечишься, и на год лечения потом хватает. Персонал отличный, персонал внимательный. Питание хорошее такое, не сказать, что тут какое-то такое, но просто все замечательно. Главное, вам нравится. Очень нравится. Если бы не нравилось, мы сюда бы не ездили. Следующий год еще приедете? Обязательно. Конечно, будем ждать. Дочь или внучка? Внучка? Да. Еще кто? Еще моя сестра здесь. Мы очень даже рады вас здесь встретить. А вы что лечите? Что у вас? В основном это суставы, конечно, ага. И нервную систему. А... Она кандидат мастера спорта, она сама скажет. Я вот кандидат мастера спорта получила по художественной гимнастике. Я вот спортсменка, у меня тоже много болячек, много переломов. И я вот сюда в определенной воде приезжаю купаться на парафин, на литр ФРС очень помогает и не болит потом. У нас мама врач. Ага. Это кандидат медицинских наук, пишет докторскую в Алмате. Ага. И она, видя наши результаты, говорит, ой, езжайте. Это самое лучшее, что сейчас есть. Рада знакомству? Да, очень. Спасибо. Ал эми жатакана тууралуу айта турган болсок, ичине кирсең советтик доорго кайткандай болосуң. Бар ошол мезгилдеги эмеректер. Жада калса, эшик терезелери деле алмаштырылып, сырдалган эмес. Ушундай дарылык касиетке ээ суусу бар. Кыргызстандагы жалгыз курорттун заман талабынан артта калып, жада калса, жакшыраак оңдоп түзөө иштери жүрбөгөндүгү өкүндүрөт. Бирок кызматкерлерден эскини жаңыдай, урунуп жалтырата тазалап, конокторго жасаган сылык тейлөөсү менен жүрөгүңүздү жылытат. Кооздугу эл оозунда айтылып, аңызга айланган көк жайык жайлоосуна жөнөдүк. Жолдон ар бир жерден түшүп, гүлдөрүнүн жытын жыттап, соосунан каңгыча ичкин келет. Бирок сиздер көрүп турган бул көк жайыкка багытталган гана жол. Ал эми бейиштин өзү дегендей керемет жайлоо али алдыда. Жолду катар улам токтой берсең сырдоо, табышмактуу жайлар абдан көп. Тоо түбүн тешип казылган үңкүр бар деген жазууну көрүп, токтоп көрүп кетүүнү туура көрдүк. Ал ортодо тоо койнунда тир аттык. Кетти мен биринчи огум. Тирин кайган бирок. Жок. Жок. Эм чытты койсун. Ani gut kozum çıda bayağı batkenin ge vardı galiba. Tağlar şundayki. Жайык жердин соорусу окшобойбу? Арча карагайларга толгон тоо койну өзүнө тартып суктандырса, айланадагы жыпар жыт башыңды айландырат.
Жайкалган жашыл төр жайлоону бир көргөн киши арманда калбачудай. Ал эми Али биз көрөлөк көк жайыктын шаркыратмасына мындан ары эгер жөө бассаңыз, 1 сааттык жол жүрөсүз. Шарқатма қандай кетеді шарқатма? Маяқтағы мұға жолмен кетес, анандағы өйде шықсар. Жол жоқ қой бияқта? Екі үйдің бар. Мұна мұнда кеттарса жол бар дияқтар. Ол жақта өй? Қанша уақытта бар басал жолы? Бір сағатта барып қайра келемін. Егер де сұратқа түсіңіз десеңіз, қанша уақыт түсіңіз ошын қанда. Анда 4 сағатта келіп келіпсіз ғой? Міне 3 сағат түсесің. 2 сағат түсетін ол жерге. Құтты болсын, сонда. Қашалы. Күшілдерде ойнап тұрасың ба? Шарқыратмаға жету үшін бара жатқан жол тоо тарап болғандықтан жалаң ғана өріліп жүре отырасыз. Улан биіктікке қарай кете берсеңіз, көк жайық жайлаусы көз алдыңызда төменден көрінеді. Айланадагы көк көмтүлүп суналган арчылар бизди суктандырбай койбойт. Ал эми кооздугуна сөз жетпеген шаркыратма эсиңизден тандырат. Шарқатманың атын мұндай. Отырсақ, шарқатманы оқшастырып, сол жергіліктілеріне қойса керек, қыздың өрілген шашын оқшастырып, атасат кен, қыздың өрілген шашын. Өрілген шаш десіп, десіп та олып кен. Өрілген бе? Өріліп, майда-майда олып, тетігі, тетігіштерден сөп бай, бөлік-бөлік болып, өрілген шаштары сымалы кемек шын өлі. Өрілген шында өлі үшін ол шашын. Терде кеттигиле бети колун жууп шаркыратмадан суу ичелем. Ар бириңиздерди ушул кереметти жакындан көрүүгө чакырат элек. Себеби сиздердин экрандын артынан көрүп жатканыңыздар таптакыр башка кеп. Шаркыратманын чачыраган тамчы суусу сизге бүтпөс рахат тартуулайт. Мындан ашкан экологиялык жактан таза жана сулуу жер дүйнөнүн эч бир жеринде болбосо керек. Биз көк жайыкты бийиктиктен көрдүк тоонун үстүнө чыгып. Эми сиздер көрүңүздөр.
Başka birileri oturup başlıyor. Eyvallah. Allah'ım. Kandaysın artık. Sağolunuz. Sağolun ekimler. Kandaysın. Yaşlı. Yaşlı olun artık. Yaşlı. Yaşlılar kaydan. Kerbençiler sinir var. Oho. Kerbençiler. Kaydan biliriz peki. Maçtan artır var ya. Aa, böyle kalandırmayız mı? Siz şu olacak yakın cerde sizde. Oo, bu cerde. Ama bu zilirde mi? Oo. Sizlerin cahit bu. Oo, bizim cahit. Fırsatı yok. Zeylancı oldu sizlerin cahit. Bu Kırgız'ın cerde. Minder. Bağır olsun cerimizde. Oo, anısı var. Hoş olsun size, Rahmat peki. Rahmat. Kirgili. Kirgili. Tamam, o sıyıp da gendeyim. Merhaba. Çekilme. Kuralı. Tamam, kuralı. Çakırgandan kalmadı. Çakırgandan benim var mı? Çok rahmat paydı. Kısa açkanda. Gelin. Tamam. Sağ olsun. Kirli oturla. O da oturla, o da. Batağı koyalım. Şimdi gelip durulasın derden. Oğlum. Gelsin. Oğlum. Çaylağa bozuldik dese, cadere kıymız içmese, o solda dolu kırgız be. Ardaktan karı gütüsü, kırkırda çıkı kişene, kişene, kazan. Ertең жукуга барып коңго барабыз. Эртерек турабыз. Эртең мен, э? Сен да телефон чыкпай койдун жок. Аба. Жан жабаса экен эми? Ушуп койбайлы. Биз сапарыбызды улап, дагы бир кызыктуу жана пайдалуу жер астынан чыккан жылуу сууга бара жатабыз. Сары айылында жуку деп аталган жылуу ошол эле учурда пайдалуусу жөнүндө угуп калдыңыз беле? Анын касиетин дарланып жүргөндөрдөн угуп билүү үчүн келдик. Сары айылынан 17 километр алыстыкта жайгашкан жуку капчыгайын аралап келүүбүз. Бул жерде касиеттүү дарылуу суу бар экен. Ошону көрөлү деп издеп келдик. Келип да калдык окшойт. Саламатсызбы байке? Саламатчылык. Жуку суусуна туура келдикпи? Оо, туура келдим.
Kanca som da nem? Kişi başına 50 som. Kanca saati karalbayı? 30 minit mi? Açık mı hazır? Açık özü. Ya. 30 minitten aşkı çıkmıyor mu? Ziyan bolu, ziyan bolu. Ha, özü ziyan bolu. Kiyata namına ki saçında çarılganda. Hazır kişi var mı? Hazır kişi var mı? Görürsün. Görülü. Yok biz şöyle çok olur ruhsat mı? Ava. Ya birden giriş evi. Yok hazır. Erkekler görülü. Siz Siyan'a varırız. Siz bir yana girerse. Jenski. Siz bir yana tutur var. Bir yana. Mırzalar için bölümü bir yana ne? Жуку жылу суусу курамында хлорид, сульфат, гидрокарбонат, кальций, магний, натрий бар. Мына ушулардын жардамы менен гинекологиялык нерв системасы, тери ооруларынан айыктырат жана ичеги, буур, бөйрөк ооруларына чалдыккандар бул сууга келип, бир гана жуунуп кетпестен ичип дарыланса дагы болот. Атайын алыстан дарыланам деп келгендер болсо, аларга дагы шарттар каралган. Жылу суунун жанынан орналган жатаканада түнөп, рахаттанып, эс алып дарланып кетсе болот. Эгер жыйынтыгы көрүнүктүү жана батырак өзүнүн жыйынтыгын көрсөтсүн десеңиз, анда кичине чыдап, биринчи эшикте чыккан муздак сууга барып жатып, малынып, кайра ысык сууга келип денени сергетүү керек. Азыр-азыр болгон түшкөн мөңгүнүн муздак суусуна бир чөмүк суунан кийин бассейн көрчүбүз. Барскоон орто кылымдарда гүлдөп өнүккөн, Улуу Жибек жолунун таманында жайгашкан бир укмуш шаар болгон дешет. Мына ошол илгерки Барскани шаарында болжол менен 1029-1038 жылдар аралыгында эң биринчилерден болуп дүйнөлүк картаны түзгөн укмуштуу Махмуд Кашкари туулган. Ал 11-чи кылымдагы түрк калктарындагы чыгаан энциклопедист, укмуштуу, тилчи, тарыхчы, этнограф, географ, картограф катары дүйнөгө таанымал инсан. Анын 1072-77 жылдары түрк тилдеринин сөз жыйнагы эмгеги жазылган. Барскоон Капчыгайы облустук борбордон 90 чакырым алыстыкта, гүлдүн түштүк жээгинде жайгашкан. Мекенибиздин эң бир кооз жайларынын бири. Биз түшкөн жол Кумтур алтын кенине алып барат. Бирок биздин максат Барскоондун ажайып кооз жаратылышын жана атагы таш жарган кооз шаркыратмаларын көрүп келүү. Совет доорунда Барскоон Капчыгайына космосту багындырган космонавтардын көбү келип, эс алып турушкан. Алгач ирет ааламга жол салган Юрий Гагарин дагы учуу сапарынан келген соң, бир жылдан кийин 1962 жылы Барскоон Капчыгайына келген. Анын урматына эстелик буюсту коюлуп, жана жол жээгинде чоң ташка учкучтун элеси чегилген.
16 yılının birinci yarımında Kırgız ruhlarının birikmesinin başçısı болған. Тағай бидің азырқыға чейін Барскон қапчағайында таш тақтысы бар. Ал тарихта Мухаммед Кыргыз деген атменен белгілі. Барскон қапчағайы арча қарағайларға жық толған. Қапчағайда ичи менен мөңгілерден құралған. Тиш қақшатқан мұздақ Барскон соғысы. Ағы өтеді. Барскон қапчағайы ең негізгісі өзінің қоғыз шарқыратмалары менен белгілі. Ар бір келген турист тезірек аттеле башқа чоғылып өзіне азғырған шарқыратмаларды көруге ашығады. Алар Илбиристің көз жашы, ақсақалдың сақалы, шампандың бүркүндүлөрү жана Манастың чөйчөгү деп аталат. Төмөндө туруп бул шаркыратмаларды биз учуучу аппаратыбыздын жардамы менен жакындан көрө алдык. Бирок жанына барып жан дүйнөбүздү тазалап келбесек болбойт. Кыдыракей атчан тезилген өспүрүм жигиттер бул жерге келген конокторго такси кызматын аткарышат. Шаркыратмага баруучу жол абдан тик жана алыс болгондуктан ат менен барууга туура келет. Ошондо дагы атты бат бастырып жакын деген Манастын чөйчөгү шаркыратмасына чейин жарым саат жол жүрөбүз. Ал эми командабыздагы бир оператор чөнтөк камераны алып, кийинки шаркыратмаларга жол тартты. Шаркыратмага чейин жолдогу тегерек четтин кооздугу адамды өзүнө арбаса, ал эми чыныгы кыргыз жигиттери атка минер менен улуттук оюндарды ойноп киришет эмеспи? Ой, токтолуп. Жигиттер чарчабайбыз. Биз көрүп аткан шаркыратма эң чоң шаркыратма. Бирок ага барыш үчүн 2 жарым саат кетет экен. Бир гана барыш үчүн. Бийиктиги 100 метрге жеткен бийик шаркыратма Илбиристин көз жашы деп аталат. Суусунун муздактыгы ууртасаң эле мээңе чыгат. Аттарды мындай эле байлап коюңуз, жеткен турбайсызбы? Эмне кылды? Ат бүдүрүлүп кетпеди. Аттарды мындай эле байлап коюңуз анда. Бул шаркыратманы негизинен Манастын кесеси деп аташат экен эми. Ошол Манас баягы Кытайдан жортулдан келет, анан кийин ушул жерден токтоп суу ичкен дейт, анан дагы бир окшоштукту карасам могу кеседей экен. Кеседей болчу. Мындай оюк болуп кесеси мага болуп турат экен бул жагы. Ар бир келген конок ушул жерден кеседен келип суу ичип кетишет. Анткени Манас атабыз келип суу ичип кеткен бул жерге. Ооба. Жана ушундай эле эскерте кетүүчү нерсе, бул жерге күнүнө кем дегенде 500-600 конок келет экен. Күнүнө. Элестет. Туптунук суу экен. Кадимки мөңгүнүн суусу. Мөңгүдөн агып чыгат да бул. Мөңгүнүн суусу. Бул жердеги бир эле шаркыратма эмес бул. Мындан ары дагы шаркыратмалар бар. Анда ошого кеттик. Ал жака кеттик эмес, ал жака бара албайбыз. Эмнеге? Алыс экен. Экинчисичи? Ал деле алыс экен. Да? Алысты кийинкиси. Барбайбызбы? Экинчисине барбайбыз ушуга эле. Мына ушундай 3 кооз тунук шаркыратмалар Барскон дарыясына барып куят экен, ал эми Барскон дарыясы кереметтүү ысык көлүбүзгө кошулат. Мына эмнеге көлүбүз таза десе, көрсө ушундай таза суу бар, барып турат экен. Ооба, таза суулар куйган үчүн биздин көлүбүз таптаза туп-тунук боюнча турат деп ойлойбуз. Биздин мына ушул жетөөбүзгө болгон сапарыбыз ушуну менен аяктап жатат. Биз көлдүн жээгинен алыстабайбыз, тескери жээктен жолугабыз. Кийинки көрсөтүүбүз тоңдон уланат. Тоңдон көрүшкөнчө. Жолугушканча.
Урматтуу телегүрүүчүлөр, эске сала кетсем, биз ар бир барган жерде ичинде 5000 сомдук жолдома катылган сандыкты катып келебиз. Ал эми бул жолу бул сырдуу сандыкты Жетөөгүз айылынын жергиликтүү эл Көрүчкүндүн багы деп атаган бакчага катам.